Так, уважаемые фейсбукчане, я вас всех приветствую. Так, для ясности я буду объяснять на двух языках, поэтому здесь сначала на государственном. Кыргызча түшүндүрүп коеюн. Урматтуу фейсбук пайдалануучулар, менин атым Темирлан Ормуков. Бул жерде мына жалаң бир сомдук менен 50 000 сом. Бул 50 000 сом, эмне 50 000 сом? Бул баягы мен төлөй турган, менин мойнума сот илип койгон 50 000 сомду төлөйүн деп чечтим. Бул 50 000 сом кайдан чыккан, эмне болуп чыккан 50 000 сом? Мен 2013 жылы Алмаз Атамбаев президенттин нарындыктарды койсуңар, таластыктар эл эмес деген видеосун ютубтан көрүп, өзүм нарындык болгондон кийин, ат баштык болгондон кийин, неге биз кой болушубуз керек экен? Биз кой болсок ал өзүң чабасың да деп анан ыр жазып койгом. Кийин ошол ырымды Дастан Бекешев экөөбүз уруша кетсек, жанагы биздин азиздер коомунун мүчөсү Дастан Бекешев деген көр депутат, дежур депутат. Ошо менин ырымды көтөрүп барып, генерал прокуратурага арыз жазган. Темирлан Ормуков ушинтип ыр жазып атат. Президенттин аброюн коргоп берилет. Башкы прокуратура ошентип мени аркама ачып, үйүмдү арестке коюп, акыры болбогон бир ар кандай жалган фактылар менен эле иш козгоп, аягына мен кылмышкер болуп чыга келдим. Анын ага кошумча кылмыш ишинен кошумча Дастан Бекешев сотко берип, жыйынтыгында 1 май району сотунун судьясы, алкыбыздын судьясы деп койсок да болот, уят жок судья деп койсок болот, Медин Жолдошалиев менден 50 000 сом өндүрүү боюнча чечим чыгарган. Учурда ал чечим токтоп турат. Анткени шаардык сот ишти токтотуп койду, себеби кылмыш иши каралып атканга байланыштуу ал иш токтоп турат. Бирок ошого карабастан мен муну төлөйүн деп чечтим. Себеби бул иш чатак башталган кезде эле жабырлануучу Бекешев болсо, ыр болсо Атамбаевга жазылгандан кийин Бакырган президент болсо, акыры аягы булар менден акчаны өндүрүп алат деген ойдо болдум да, ошону чогултуп баштагам. Ошол кезде мына бул акчанын баары кайдан чогулду, мына көпчүлүк мен жүрөгүм ооруп больницага жатканда, түрмөгө камалып калган маалда, ошо менин фейсбук пайдалануучулар, менин адвокаттарым Есения Рамазанова, Назира Абдимоменова деген адвокаттарым счет ачып, Рита Карасартова эжелер счет ачкан экен. Тургунбек Жеңишбеков, Асыран Айдаралиев аттуу ошол фейсбук пайдалануучулар счет ачып, ошол акча каражат чогултуп мага беришкен. Анан мен ошол акчалардын дарыларымды алдым, баарысын алдым, анан артып калган акчаны баарын ушу бир сомдук кылып майдалатып Атамбаевга берип коеюн дедим. Атамбаев экөө, Атамбаев президенттиктен кеткенден кийин бир жагына жаратып алсын да, бир акчасы жок калса да ким билет. Эртеңки күнү балким Шарипович каматып же бүт мүлкүн тартып алып, акчасы жок калса анан бир жагына бир жаратып неметип алсын. Ошол кыскасы Дастан Бекешев экөө бөлүп алабы же чачуу ишин булар алар өздөрүнө эки да. Мен буларга баягы ортосуна бөлүп берейин деп чечтим да. Мен элдер баягы мен мону эркинеме коюп алып айтып атам азырчы. Эле бөлүп берип турам мен. Эмеге салып алып чөмүштү. Бул Атамбаев. Муну чөмүштү баягы эки чака коюп алгам. Бекешев чакасы кичирээк болуп калды, эми эчтеке болбойт. Жымлап кичинекей болгон бул Бекешевга, бул Атамбаевга, калыш болуп да. Бул Бекешевга. Ошол азыр эми баягы орусча айтып түшүндүрүп коеюн да. Уважаемые фейсбукчане, здесь вот в монетах по одному сумму 50 000. Я буду краток. Здесь я решил исполнить решение Первомайского районного суда о взыскании с меня 50 000. В настоящее время это уголовное дело приостановлено в связи с рассмотрением другого уголовного дела. Но тем не менее я решил отдать эти деньги, потому что рано или поздно я возьмут и собрал деньги. Другая причина в том, что моя квартира наложен арест. Судисполнители, когда приходили с исполнительным листом,
Прям таким гонором дышит, прям арестуют. Да это что арестовать? Что у меня? Имущество говорит, описывать будет. Чего описывать? Вот забирай. Любой сертификат придет, считает, есть. Пугать не надо. Не надо тюрьмой пугать, не надо там этим пугать. Штрафом. Вот пугали тюрьмой. Я посидел в вашей тюрьме. Конечно, там я не скажу, было хорошо, или там, я не буду расхваливать тюрьму там. Но однако там тоже сидят люди. И вот мне вот даже подарили печатку такую, друг подарил. Там тоже можно обрести друзей, там тоже можно найти общий язык, договориться. Главное, это от самого человека зависит. Вот. Пугали тюрьмой, я посидел в вашей тюрьме. Пугали штрафом, вот вам штраф, вот я вам заплачу. Говорю, не буду платить. Вот народ есть. Народ будет, благодаря народу, это не мои деньги, это народные деньги. Они мне собирали, фейсбукчане вот на лечение, на адвоката. Все, что вот от адвоката мне бесплатно решили помочь. Есения Рамазанова и Назира Абдимуминова. Они совершенно абсолютно бескорыстно помогают и добиваются там, вот, добились моего освобождения. Вот. А лекарства они мне вот купили, все это, все, что осталось. Я вот здесь собрал. Да даже здесь, даже еще есть еще. Я могу, может, думаю, вот напишу стих про Сооронбая Шариповича или там про нового генерал-прокурора. А потом опять уголовное дело возбудят. А потом вот на эти штрафы, это я на всякий случай вот так берегу. Если наложат, я опять разменяю, пойду. Здесь тоже около 100 тысяч. Разменяю. Это тоже будет вашими. Поэтому я решил. Потому что, ну, вот за один из тех 50 тысяч, вот я разменял. Вот за другой будущий из тех 50 тысяч. Напишу и сделаю. Я что хочу сказать, что Сооронбай Шарипович и генерал-прокурор наш Эткурбек Джамшитов. Не надо людей пугать, не надо там запугать, затыкать, стараться там заткнуть всех, ограничить свободу слова. Мы тоже люди. Мы тоже понимаем, у нас тоже есть свои мечты, свои планы, как говорится. Мы тоже граждане. И вот так каждого, кто критикует, сразу ставить в положение там незаконно, что делать врага народа, или как наш этот Атамбаев, как дурик этот наш, просто обделял, это такие люди, это такие люди. Вот, единственная просьба, не надо человека, ну это у каждого человека есть свой ключ, свой подход. Тюрьмой пугаете, деньга, штраф, ну пожалуйста, все это. Просто я тоже человек, я тоже понимаю, у меня тоже своя позиция, своя логика есть. Если бы Дастан Бекешев ваш не лез бы, я бы никогда не понял. Я свое отбоялся, я с детства много чего пережил. Мне сейчас 42 года, и я, можно сказать, пуганный-перепуганный. Отбоялся я свою. И не надо мне ни ментами, особенно этот Алиев, Едиль, попугивал. Я буду добиваться, чтобы в отношении него тоже уголовное дело, чтобы возбуждались. Потому что незаконно уголовное дело возбуждал. Вот. А так вот решил рассчитаться с вами. Я тут поделю между этим Атамбаевым и этим, как его, Бекешевым, дежурным депутатом. Особенно дежурному депутату, наверное. Вот я сейчас так считаю. Так, ложку Атамбаеву. Одну ложку Бекешеву. Бекешеву давайте дадим в 2 раза больше, да? Он же инвалид, тем более у него сейчас патрон от Ашкас ушел, он без денег остался. А это Атамбаеву сюда, а это Бекешеву. Вот. Кстати, наши монеты некачественные, они ржавеют, магнит вперед. Вообще. Так. Атамбаеву, Бекешеву. Вот в общем здесь 50 тысяч, даже чуть больше. Если останется, пусть наш новый премьер-министр возьмет остальное для погашения внешнего долга. Мне не жалко. Пусть будет это с моей стороны большой помощью. Все, спасибо за внимание. Все, выключаем.